Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөрү! Сиздерге ушундай болгон мындай жүгөн, тарткы, басмайыл, мындай кубушкандарды түрүдөн, ар түрдүү цветтен комплект кылып даярдадык. Мына, сезонго алып, атыңыздарга тагып, жылтыратып атыңыздарды миниңиздер. Мынандай болгон жүгөндөр өтө бир пышык, сапатына жооп беребиз. Төрт кабат кайыш, таза кайыш. Мына, ушунун баарын, мыналарды баарын уста өзү колдо жасаган, бар жок колдо жасалган. Суулдурукту колдо жасаган эмес, бирок тогону колдо жасаган, мыналарды баардыгын колдо жасаган. Колдо тигилген жүгөндөр өтө пышык, бар жогу пышык. Ушу сапатына жооп беребиз. Ушундай болгон жүгөндөр, мындай болгон басмайылдар, мынаны колдо жасаган уста, бирок мынаны базардан алып келген. Мына, жылтыратып, ушуну, мынанын баардыгын колдо жасаган. Ушу кол өнөр, баардыгы колдо жасаган. Ушундай болгон басмайылдар таза кайыштан, кайыш, таза кожа, колдо жасалган. Ушунун баары мына кол эмгек да, көрсөтүп коеюн. Мынандай болгон жүгөндөр өтө пышык, сапатына жооп беребиз. Мына, жүгөнү бир адам алса, 100 жыл колдонот да, точно 100 жыл. Мындай болгон сарылары, мына, жүгөн, баары ушу колдо жасалган. Ушулар кол эмгек, бар жогу даяр, тарткылар даяр, ооздуруктар даяр, аласыздар, колдоносуздар сразу. Мынандай болгон кызылыраак цветтери бар, таза кара кожа кайыштан, мына, төрт кабат. Ушундай болгон кубушкандар, мындай болгон басмайылдар, мына, цвети менен алып колдоносуздар, таза кожа кайыш. Мынандай болгон жүгөндөр бар, мына, баардыгы кол эмгек. Мыналар мык, үйдө обычный колдонгон мыктар. Мына, колдо жасалган, баардыгы колдо жасалган. Мындай тарткыларын өрмө кылып жасалган. Мындай болгон кубушкандар, мындай болгон жүгөн, мындай болгон кубушкандар, мындай болгон жүгөндөр өтө пышык, сапатын көрүңүздөр. Төрт кабат кайыш, төрт кабат. Андай болгон камчылар, мына, саптары табылгы, баардыгы. Трос камчынын айырмасы жок. Мынанын трос камчыны сүйүп алып эме кыласаң, мынанын деле айырмасы жок ошонун. Мынандай болгон төрт кыралуу камчылар, төрт кыралуу тигилген. Мына, саптары табылгы. Мына, заклепкаларга көрүңүздөр, төрт заклепка кылган, өтө сапатына караган, сапаттуу. Мынандай болгон кубушкандар, мына, жүгөн өтө көп. Калыңдыгын көрүңүздөр, калыңдыгына менин колумдан калың болуп атат. Мына, тигүүлөрүн көрүңүздөр, колдо өтө пышык жиптер менен тигилген, баардыгы кол өнөр. Мыналар ооздурук, анан базардан алган, калганын базардан алып келип өзү жасаган уста. Мына, өтө көп жүгөндөр түрүдөн бар: бир, эки, үч, төрт, беш, 10дой ашык окшойт. Мынандай болгон кыргыз ээрлер. Мына, ээрди, мына, кабыл элек, али тери кабыл элек ээрге көңүл буруңуздар. Мына, мынаны көп усталар мынтип улайт, бул улама эмес. Мына, 150% улама эмес, таза жаңгактан чабылган. Бул эми даяр болот. Мынандай болгон даярлары бар, таза кыргыз ээр. Мына, бар жогу жаңгактан, атты баспайт. Ушундай болгон жүгөн, басмайыл, камчы, кубушкандарга келип ала бересиздер. Биздин адрес: Баткен облусу, Айдаркен шаары болот, Кадамжай районуна карайт. Телефон номерди коюп коебуз, чалып, уста менен байланышып, соодалашып ала бересиздер.